Assalamu alaikum. Amansızlar burmatı mekendeşler. Jalpı Teskavar kanalının körüşçüleri. Kutmandı okunuğunuzdur menen. Köngül burunuzdur. Bişkek şaharının batış tarafı Vayan Antonovka ayılına jakın yerden 400 metr kvadratlı çoğun pomişeniye satılatken bardık şartı var. Daregini menesterge çoğun yoldan çündür oyun. Bişkek şaharı taraftan Vayan Antonovka'a kelsenizdir. Vost'un svetofordan ötüp sol tarafta çoğun meşit var. Sentraldık meşiti. Bundan ötsenizdir avtosalon. Uşul yerden sizler oң тарапка бурулуп киресиздер. Бурчта Уна базары, Бишкек Рио Уна базары. Ушул жерден кирсеңиздер, түп-түз мына ушул көчө келечек конушуна барат. Келечек конушуна кирсеңиздер, түз барганыңыздар деле сол тараптан 6-чы көчөгө бурулаңдар. Мындан ары деректи түшүндүрүп беребиз. Ушул жакта сатыла турган помещение бар экен. Батыш тарапка барсаңыздар, мындан ары Шопоков, андан ары Сокулук, Беловодский тараптарга кетесиздер. Эгерде Беловодский тараптан бери келсеңиздер Каравалтадан, анда машина базар бүтүш жеринен эле сол тарапка ушул биринчи көчө менен кирип барасыздар. Келечек конушуна барасыздар. Урматтуу мекендештер, мен сатыла турган объектке жакындап калдым. Азыркы чоң жолдон ылдый тарапка 500-600 метрдей түшөт экенсиздер. Дал ушул централдык жолу, проектируемый көчөсү. Konuşka kirgeninizdirde kelecek konuşuna bir 3-4 köçe ötkönünüzdirden ki Profsayuzni köçesinin ordu kaltırılgan uşul cerden Profsayuzni köçesi kesilişi ötötken. Sizler andan beri tündük tarafa karap geliyorsanızdır 6-çı köçeden sol tarafta uşul dükönden ötkönden ki inile bu cerde namazkana deyip cazılıp durat sol tarafa burlaslar bul 6-çı köçe. 935-çi marşrutu kattam katta etken Hoşpazardan uşul cerge çeyin tüz kattam menen kattap geletken. Bu cağında 19 köçe varken jalpı konuş. Ушул намазкананын көчөсүнөн бурулганыңыздарда оң тараптагы мына ушул экинчи участоктагы чоң объект сатууга коюлуп атат. Мен эми силерге жеткенче толук маалыматтарын берейин. Бул жерде жалпы 4 участок бириктирилип, союз учурунда 2 кабаттуу имарат салынган, бышык кыштан салыныптыр. Жалпы биринчи этажы 200 метр квадрат, экинчи этажы дагы 200 метр квадратка ээ болгон ушул зданиясы менен ушул участок сатылат. Жалпы 4 участок, 4 кызыл китеп мындайча айтканда, өзүнүн трансформатору бар экен, убактысында 400 киловаттка чейин уруксат алынган. Азыр эми өзүңүздөр билгендей, өтө чоң ишканалар деле 400 киловатт иштетпейт. Эми жалпы 16 сотук жерде жайгашыптыр. Бунун кириш вороталары көп экен. Азыр биз эми күн чыгыш тараптан мына ушул 6-чы көчө менен кирип атабыз. Үстүртөн да бир сыйр айлантып сиздерди сиздерге дрон аркылуу дагы көрсөтүп коелу. Наркы 7-чи көчө тараптан дагы кирсеңиздер болот экен. Мындан сырткары кичинекей калеткаларды дагы ачып-ачып коюптур. Бул жерде эми сиздер чоң бир өндүрүштүк цех, каласаңыздар песко блок куя турган, каласаңыздар пекарня, каласаңыздар кондитерский, каласаңыздар швейный цех, эмне цех каласаңыздар иштетсеңиздер болот. Мына ул 6-чы көчө тараптан кире турган калетка жагында чоң трансформатор турат. Бул здание ичи толук бир сыйра евроремонттон өткөн экен. Мынакей бул жерден чоң уналар кирип чыгат, чоң техникалар. Наркы 7-чи көчө тараптан дагы уна киргизсеңиздер болот. Ичиндеги көрүп турган ашоокаттар, уналар, булар ээси ким сатып алса, ошонун биз бул уналардын баарын чыгарып кетебиз деп түшүндүрдү. Келечек көчөсү, келечек конушу 6-чы көчө болуп калат экен. Документтери баары так. Бул эми союз учурунда салынгандыктан бүт бышык кирип иште салынып, суу свети киргизилген, свет дагы бүт монтип трансформаторлор коюлуп, айлана тегерекчет бүт тосулган. Биз азыр мына түштүк тарабынан кирдик. Бул жерде 2 вход бар экен. Жалпы зданиянын узуну бир 12 метрдей, туурасы 12 метр, узуну 30 метрге жакыныраак. Жүрүңүздөрчү бир сыйрастерди өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен айлантырып көрсөтүп чыгалы. Дарбазалары бүт раздвижной дарбазалар. Бул зданиянын күн чыгыш тарабында көрүп турганыңыздарда бул жерде колонналар жайгашкан. Каласаңыздар ушул зданияны улантып туруп дагы складпы же болбосо ушинтип бир помещение кошсоңуздар болот. Же болбосо жөн эле навес чагып койсоңуздар дагы болот экен. Бул жерде мынакей көрүп турганыңыздардай листтен эшиктер турат. Бул жерде ичине лифт коюлган, бир 5-6 тоннага чейин кеңири көтөрө турган чоң лебедкасы менен лифт коюлуптур. Тегерекчет бүт өтө жакшы камералар коюлган деп түшүндүрдү ээси. Бул жагында болсо мынакей сырт жагына эми мына ушундай уналарды токтотуп коюшуптур. Бирок участогу өтө кенен. Эми буну алган адам, иштин көзүн билген адам, азыр бизди видеону аягына чейин көрсөңүздөр, анда эмне жумуш кылса болот экен өзүңүздөр түшүнүп каласыздар. Бул жерде мынакей союз учурунда кичине ушул уна огондой турган ямалар дагы болгон. Бул жагында мынакей узун чоң навеске дагы фундаменттерине калтырып кетиптир. Фундаменттер куюлган.
Зданиянын ичине бир сыйра көрсөтүп чыгайын. Здание 200 метрден биринчи этаж 200 метр, экинчи этаж 200 метр. Жалпы 400 метр квадрат. А бул бурчунда болсо 2 бөлмөлүү временка салынган 4:6. Жанында болсо мынакей чакан тапчаны бар экен. Суу отдельный водопровод менен тартылган. Светтен проблемасы жок экен. Зданиянын ичи мынакей биринчи этаж болсо бөлмөлөргө, офистерге бөлүнгөн. Экинчи этаж болсо жалпы чоң зал болуп калтырылган. Бул жактан чоң унаа киргизсеңиздер болот. Эми ишкана болгондон кийин чоң унаа кирип чыга турган, кенен кире турган дарбазасы бар экен. Бул жакта дагы мынакей кааласаңыздар бөлүп алсаңыздар болот, кааласаңыздар складской помещение кылып иштетсеңиздер болот экен. Бүт электромонтаждар тартылган, жарыктандыруучу чырактары коюлган. Бирок ишкана убактында иштеп, азыр эми арендаторлор тапшырып кетип, сатууга коюлуптур. Бул жагында время эмеси, раздевалка мынакей. Кийим алмаштыра турган жери. Бул жакта ошол сотрудниктер олдура турган бөлмө. Бул жерде мынакей экинчи этажга лестница калтырылган экен. Ушул жерден экинчи этажга чыгып кетет. Лифт дагы бар, жана силерге айтканбыз, аны азыр чыгып көрсөтөбүз. Бул жакта электро тетиктери ушул жагында турат экен. Мынакей щиттери, датчиктери, кыскасы бүт ушул жакта. Бул көрүп турганыңыздардай полный электрондошкон, мындайча айтканда камера наблюденияларын баары коюлган. Бул жагы мынакей офис. Диван, бул жагында стол стулдары. Кыскасы сатылганда ичиндеги унааларды, мына ушу майда чейде эмерек нерселерди чыгарып кетет экен. Пустой здание менен жерди өткөрүп кетебиз деп эси түшүндүрдү. Бул жака санузелге бүт мынакей трубалары, суулары тартылган. Даратканага чейин слифтерди алып кирип коюптур. Слиф боюнча, канализация маселеси боюнча чоң септик казылып, аны полный үстүнү жаап, дап даяр кылып коюптур. Бул жерден да мынакей вход, кире бериш. Эми эгер ишкана курам, ушундай чоң здание керек же ишкана курам деп жүргөн болсоңуздар, анда ушул здание ойлоп сиздерге өтө керектүү, өтө ыңгайлуу вариант болсо керек. Бул жактан дагы эшиги бар экен. Бул жактан дагы эшиги бар экен. Жалпы 400 метр квадрат. Азыр биринчи этажды бир сыйра көрүп бүттүк. Бул жагында жарымысын офис, жарымысын техпомещение, жарымысын склад кылып калтырган. Бул жакта мынакей лестница. Лестницадан экинчи этажга чыксаңыздар, экинчи этаж бош ошол 200 метр квадратты бош боюнча калтырган. Ортолору мынакей плита перекрытиялар коюлган. Бүт стяжкалары куюлган. Высотаны айта турган болсок, высота бир 3 метрге жакын, 2.80, 2.90 чыгат. Полный утеплениялары бар болгон. Швейный цехке дагы ылайыкташтырылып, бүт точкалары калтырылыптыр. Бул жакта көрүп турганыңыздар, мына печкалар дагы бар экен. Бул печкаларын өзүбүз чыгарып кетебиз деп түшүндүрдү. Негизи мындай бир жагыны крой, бир жагыны швейный цех кылып иштетсеңиздер дагы болот экен. Жалпы баасыны 165 000 доллар деп түшүндүрдү. Эми келишип сүйлөшүп баалашсаңыздар болот экен. Мынакей терезенин бул жагында чоңураак ачыптыр. Эгер терезе кичине десеңиздер, чоңойтуп алсаңыздар дагы болот экен. Бул жерде мынакей 5 тоннага чейин көтөрө ала турган лифти дагы бар экен. Көрүп турасыздар. Кайсыл жерде койсоңуздар ошол жерде кармап калат. Чоң рулеткалар коюлган. Мынакей. Ушул жерден оор жүктөрдү, рулондорду, башкаларды чыгарып түшүрсөңүздөр болот экен. Кандай сиздерге здание жактыбы туугандар? Эгер жаккан болсо, ушул бир шаардын четирек жеринен чоң здание алам деп жүргөн болсоңуздар, баягындай иштеп чыгара турган, мисалы пекарня же болбосо швейный цех, ушул сыяктуу бир фабрика, мини фабрика ачам десеңиздер, анда мына ушул зданияны бир сыйра көрүңүздөр. ЭС номерлерин калтырып койдук, координаторго чалып байланышсаңыздар болот. Келип документтеринен эч проблемасы жок, свети, суусунан проблемасы жок экен. Алып эле бир сыйра кааласаңыздар ремонт жасап, актап сырдап иштете берет экенсиздер. Туугандар, сырт жакта мына бул зданиянын арткы жагындагы бир сыйра көрсөтүп коелу. Жүрүңүздөр. Негизи ишкер адам болсо, көзү жеткен адам болсо, бул жерде өтө сонун өнүктүрүп, жакшына бир чоң ишкана кылып алса болот экен. Негизи мындай тыйындуу адам ойлонушу дагы башкачараак болот. Өзүңүздөр көрүңүздөрчү бир. Бул жакта временка жанагындай айткан, азыр эми жабык экен. Бул жерде ушул учурда жашашат экен. Мынакей. Зданиянын арткы жагы күнбатыш тарабы мынакей унаа кире турган дарбазасы. Бул жакта мынакей чоң бир резервуар суу койгонго дагы фундаменттери турат. Бул жерде болсо чоң септик казылып калтырылган экен. Көрдүңүздөрбү? Бул жактан суусу кирген, канализация бар жогу уланып, дап даяр. Лист менен тосуп, мына бул жагында дагы дарбазасы бар экен. Сырткы жаткана
Бул жагда мына собственный трансформатору бар. Бул жакта күчүктүн уясы дагы бар экен. А бул нерселердин баарын чыгарып кетет, уналарды, башка ашыкча нерселерди. Зданияны болгон силерге пустой өткөрүп берет экен. Прожекторлор 4 тарабынан тең мынакей. Прожекторлор турат. Камералар баары коюлган. Эми анын баарын өзүңүздөр келип, фактически көзүңүздөр менен көрүп, жактырып, ээси менен баалашып алсаңыздар болот экен. Ийгилик барыңыздарга. Жаккан болсо лайктан басып, жакшы комментария жазып калдырып койсоңуздар сүйүнүп калат элек.